Кыргызстан социал-демократиялык партиясынын тизмесинен шайланган жаңы депутат Карамушкина Ирина Юрьевна каттоодон өтүп келип бүгүн мынакей залыбызда отурат. Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутатынын статусу жөнүндө мыйзамдын экинчи беренеси ылайык депутаттын ыйгарым укуктары жогорку кеңештин алдында ант берилген күндөн тартып башталат. Ошондуктан Ирина Юрьевна борбордук трибунага келип ант берип коюуңузду суранабыз. Мен Карамушкина Ирина Юрьевна жогорку кеңештин депутатынын ыйгарым укуктарын аткарууга киришип жатып, Кыргыз Республикасына берилген дегимди билдирип, Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын сактоого өз милдеттеримди бүткүл элдин кызыкчылыгында аткарууга, Кыргыз мамлекетинин эгемендигин, аймактык бүтүндүгүн жана көз карандысыздыгын коргоого ант бергенмин.